Таң эрте коногубуз бар, бардыгыбыз билебиз, биздин студияда эл артисттери, Манас орденинин ээлери жана ошол эле учурда маданият чөйрөсүндөгү адамдар, дүйнө жүзүндөгү белгилүү ролдорду жараткан адамдар келип ар дайым маектерин буруп берет. Бүгүн дагы дал ошондой эжекелерибиздин бири Манас орденинин ээси, Токтогул атындагы сыйлыктын лауреаты, кыргыз эл артисти Назира Мамбетова бүгүн таң эрте биздин студиябызда конокто. Кутман таңыңыз менен. Рахмат. Кош келиңиз. Жакшыбы? Жакшыбы? Рахмат, жакшы. Эң сон. Сизди биз качан эртең менен көрөбүзбү, кечинде көрөбүзбү? Дайыма ушунчалык бир энергия, позитив менен жүрөсүз да. Бул нерсенин сыры эмнеде? Билбейм. Тияктан болсо керек, же өзүмдө ички дүйнөм болсо керек. Сиз канчада эртең менен ойгоносуз? Ар түрлүү. Мен уктай албай кыйналып атып бараң уктайм. Эртең менен да тура албай атып бараң турам. Ушундай да. Билбейм. Мынакей азыркы учурда сиздин биографияңызга көз чаптыра турган болсок, өмүр баяныңызга бир канча деген ролдоруңуз бар. Көптөр айтып коет, ар бир аткарган ролүмдүн ичинен өзгөчөлөнүп турган бир роль болот деп. Сиз үчүн ал роль кайсы? Мен антип айта албайм да, себеби режиссер ишенип бергенден кийин мейли кичинекей болсун, мейли чоң роль болсун, баары бир эл алдында жоопкерчилик деген бар да. Ошон үчүн кичинекей болсо да ошол тиги маңызына жете чыгарыш үчүн баарына бирдей аракет кыласың, мейли чоң болсо дагы. Кичинекей роль татаал болот кайра. Кичинекей ролду кирип чыгып, эмне үчүн кирдиң, эмне үчүн чыгып кеттиң, ошонун баарын айтып кетиш керек да. Бир канча убакта чоң ролду эмне баягы алала булала автобиографияң окуялат окуй бүт баарын айтасың, чоң роль анчайын татаал эмес. Эми баары эле татаал эмес деп айтыш аябай жаңылыштуу. Татаал, баары тең татаал, кичинеби чоңу, бирок кичине сандан татаалуулар. Терс каарман жана оң каарман дегиле бардыгынын образын жаратып келесиз, эң мыкты жогорку чеберчилик менен. Ал эми сиз өзүңүз мисалы тандаган учурлар кездешеби? Мисалга алсак, Кытайдын белгилүү актеру Джеки Чан терс каармандын образын жаратуудан баш тартат экен. Сизде ушундай учур болобу? Эми айсан эле роль берип турса тандайт элең. Анан ондасам да бир роль келип турса, анан тандап отурсам вообще жок кылат да. Ошончо тандага эле туура келбейт. Берген иштей бериш керек. Сиздин акыркы аткарган ролуңуз кимдин ролун жараттыңыз? Акыркысы болсо меники Меңди Мамазаирова мага арнап актриса деген пьеса жазды эле, ошондо актрисанын ролу. Баш каармандын, э? Баш каарман? Жок, башкарбайм. Башкы каармандын. Башкы каарман, ооба. Ал эми эң алгачкы аткарган ролуңуз эсиңиздеби? Эң алгачкы бул Чыңгыз Айтматов Саманчынын жолу Толгонай. Спектаклдин баарын ойногон эмесмин, бирок отрывок. Институтка өтүп атканда да Толгонайды жаттап өткөм. Биринчи курста дагы отрывок ошо Толгонай болчу. Анан өмүр бою Толгонайдын ролун ойносом деп эңсеп келатам. Кудайдын бир жылт өткөн күнү ойноп калармын. Буйруса. Эң сонун. Сиздин чыгармачылыгыңызга кайрылсак, кайсы кыргыз элибиздин дагы сыймыктары менен бир сахнада ойноп калдыңыз эле? Ой, карачы, Мухаммед Токтобаев, Дүйшен Байтабедов, Марат Алышбаев, Гүлайым Канметова, Жамиля Сыдыкбаева деген азыр кыргыз элинин сахнасында ушундай баранды болуп турган актерлор. Ошолор да андан кийин Болот Бишналиев Түз театрына келгенде ошолор менен. Негизинен эле ар бир ролду жаратууда кыйынчылыктар болбой койбойт. Анын образына кирүү, анын өзүңдөй болуп, анын өзүндөй болуп аткаруу дагы мен оюмча бир канча эмгекти талап кылса керек. Сиз үчүн эң убактыңызды көбүрөөк алган жана эмгек талап кылган роль кайсыл болду эле? Бар эле. Мен айтатам го, баарына бирдей мамиле кылыш керек. Анан түйшүгү көп. Көрүүчүлөр болсо баягы тыянагы чыккандан кийин келип көрүшөт да. Баягы
иш процессинде изденүү убагында кээде уйкуңдан ажырайсың, кээде аппетитиңден ажырайсың, кээде баарынан ажырайсың. Мен азыр эртең менен турам, ишке келем, кайра барып жатам, кайра турам, кайра келем. Ушундай акыбалдамын да. Себеби мен өзүм сахнага чыкпасам дагы, менин алдымда ушундай жоопкерчилик учур болуп турат. Ошон үчүн аз, кичине, көп, чоң деген жок. Бирдей мамиле кылыш керек. Сахна деген бул ыйык. Сахна деген бул таза, сахна деген күзгү. Биз ошол күзгүгө, ыйык нерсеге ыйык мамиле кылбасак, анын азабын тартып калышыбыз мүмкүн. Ыйык сахнага ыйык мамиле кылыш керек деп ойлойм. Азыркы күнү кыргыз киносу жана кыргыз театры таптакыр башкача болуп өзгөрдү. Ал эми Советтер Союзунун убагында мисалы бир жылда бир кино тартылып, мисалы актер, актрисалардын ушул кинотасмага илинип калуу абдан чоң атаандаштыкты жараткан экен да. Ошол мезгил менен бүгүнкү мезгилди сиз кандай деп салыштыра алат элеңиз? Билесиңерби, илгери биз жаңыдан институтты бүтүп келип иштеп жүргөн убактарда анда телевизор аз эле. Анда видео, азыр телефондон деле кино көрүп атышат. Анда мындай нерселер аз эле да, анан театрга эл көп келет эле да. Мына Ош кыргыз драма театрында 22 жыл иштедим, 22 жыл бою көрүүчүлөрдүн зал толтура болуп турат эле да. Телевизордун түбүнө отуруп калган адамдар болбойт эле, театрга келет эле, ушундай жасанып кийинип алышып келишет эле да. Азыр деген театрга баргандан көрөкчү телевизордун түбүндө отурганды жакшы көрүшөт. Интернет деген чыкты, телефон деген чыкты. Анан ошон үчүн көрүүчүлөр аз келет да. Ошол көрүүчүлөр жагынан биз аксайбыз да. Ал эми актерлор болсо албетте заманга, замандын талабына, замандын пульсуна жараша иштешибиз керек да. Азыркы күндө көрүүчүлөр эмнени талап кылат? Ошого ылайыктап иштешибиз керек. Көрүүчүлөрдүн артта калбашыбыз керек. Азыркы бүгүнкү күндө кызыксыз, көрүүчүлөргө кызыксыз спектакльдерди кое турган болсок келбейт. Биз кимдин кереги бар дейт да. Ошон үчүн биздин актерлордун, режиссерлордун билим деңгээли көрүүчүлөрдөн дагы аябай жогору болуш керек. Аябай жогору болуш керек. Себеби маган врачтын ролу тийип кала турган болсо, мен медикаменттерди жана дарылардын түрлөрүн, ошол колунун кыймыл аракетин бүт баарын изучать этишим керек да. Анын үчүн же болбосо ошо поликлиникага барып үйрөнүшүм керек, же болбосо китептен үйрөнүшүм керек. Ошон үчүн же болбосо бир профессордун ролун аткарып калайын, профессордун ролун аткарып калсам, ошол науканы жакшы билиш керек да. А билбесең калп болуп калат да. Анан көрүүчүлөр ишенбей калат, анан баягы ролуң чыкпай калат. Койчу, Шаманбетованы дешет. Ошон үчүн заманга ылайыктуу ички дүйнөң дагы толтура болуш керек, анын сезимин бүт баары толтура болуш керек деп. Анан турмуштан дагы көп нерсени биз кабыл алып, өзүбүзгө кабыл алып, балким эмки ролдо кереги тиер деген нерсе болуш керек. Сиздин буюрса алдыңкы күндөрдө, алдыңкы жылдарда жүрөгүңүздө болгон көптөн бери самап келе жаткан роль кайсы болду экен? Эгерде азыр деген эгерде роль ойной турган болчу болсоң, чөнтөгүңдө акчаңды толтура болуш керек. Мамлекеттен акча бизге аз бөлүнөт. Ошон үчүн эңсөө деген ушул союз урагандан бери өчүп калган. Илгерки убакта союз кандай роль ойносоң дагы ошону дотация берип турчу эле да, акысын төлөп турчу эле да. Иштегенин ошол декорацияны, ошол костюм бүт баарын акчаны союз убагында дотация келип турчу эле да. Анан азыр деген эгерде роль ойной турган болсоң, өзүң акча табышың керек, же болбосо көп кырдаалдан өтүшүң керек. Анан ишке ашышы мүмкүн. Азыр татаал. Ошон үчүн Кудайга тобо деп берген ойной берели, эңсеген уже. Ошонусу жетиштүү азырынча дейсизби? Негизинен азыркы тапта көптөр айтып калат, наам тапшыруу жагы дагы бир аз сапатсыз боло баштады депчи. Буга сиздин көз карашыңыз? Менин көз карашым албетте баркы кетип калды. Баркы кетти. Баягы
ушунчалык илгери деген народный артист кетип баратат десе ушунчалык суктанып карайт элек да. Азыр экөөнүн бирөө эле народный да. Акчасы кимге көп болсо, балким ошондой болуп аткан. Кандай себептен алып атканын өзүлөрү билет да, мен билбейт экенмин. Териштирип да сураштырып да көргөн жокмун. Бирок баягы билбейм кандай жол менен кылып баркыча азыр. Мурдагыдай эмес. Сиз убагында мисалы театрга келгенде кайсы кыргыз актрисалардын арасынан кимди баалагансыз жана мисалы кимди кумир туткансыз дегенде ким менен жакын пикир алышып сүйлөшкүңүз келчү эле ошол максатыңызга жеттиңизби? Бир күнү мен музыкальный педагогический училищеде окуп жүрөм, ошол 68-жылы. Анан Бауреке Дзержинский парк жак менен кетип баратсам эле, алдыман Бюсара Бишналева чыкты. Бюсара Бишналева ушундай бир кайкайып, ушундай бир жайып алып кетип баратат да, ушундай сонун болуп. Анан ал киши менин жаныман өтүп кетти, мен кайра бурулдум да, кишинин аркасынан көпкө чейин басып бардым. Ошол кишине себеби мен окуп ошо музыкальный училищеде окуп жүргөндө драм театрга, анан операга бара берчимин, күндө кечинде бара берчимин. Анан кандай адамдар ушул сахнага чыгып роль ойнойт деп издене берчимин да, издей берчимин. Ички дүйнөм уйгу-туйгу болуп жашачумун да. Анан ошол кишини көчөдөн көрүп калып бир топ жолго чейин ээрчип баргам. Андан кийин анан Кудай жалгап, анан жолун таап, окууга өтүп окуп калдым. Андан кийин анан Бакен Кыдыкеевага суктанат элем. Бакен Кыдыкеева эми сахнага чыкканда бир башкача бир кишинин бир чындыгында эле сахналык жылдыз бар эле да. Мен ошол кишилерге суктанат элем. Анан, конечно, Москвада окуп жүргөндө көп актерлордун иштерин көрдүк. Күндө кечинде театрга барабыз. Москвада окуп жүргөндө күндүзү кечке теоретически окусак, кечинде обязательно спектакльдерге барат элек. Ошолордой болсом деген тилек көп эле да. Анан болдукпу, болбодукпу билбейм. Сиз ошондо Бюсара Бишналеванын артынан барып, бирок сүйлөшө алгансыз? Жок. Себеби? Себеби ой сүйлөчүбүз да. Анан кантип эмне дейм, токтоп туруңузчу, мен сүйлөшө алайын, бетиңизди карап алайынбы дейм, кандай дейм. Артынан эч эле кала бергем. Сиз Москвада окуп жүргөндө орус тасмаларына тартылгансыз. Ооба. Алардын бири Земля Санникова. Ошол тасма тууралуу айтып берсеңиз, канча дагы ал жакта бардыгыбыз билген көбүбүзгө күлкү тартуулаган, жылмайып тартуулаган Георгий Вицин бар. Алар менен иштешүү кандай болду? Мындайда мен Ментелшан деген фильмге тартылгамда Катичаны ойноп бүткөм. Анан мен 5-курста почти что окубай калдым да. Съемкада жүрүп, анан аны тартылып бүткөндөн кийин уже диплом колумга алгандан кийин анан Земля Санникова фильм чыгып калды. Анан пробага барып, пробадан өтүп, анан тартылып калдым. Анан Кабардино-Балкарияда тартылган Нальчикте. Ошол жакта барсам, Вицин бар экен, Дворжецкий бар экен, Олег Даль бар экен, Юрий Назаров бар экен, Махмут Эсенбаев бар экен. Эми ушундай атмосфера, съемочная атмосфера. Ошолордун арасында кошулуп эле мен деле бир шымдык болуп калдым. Анан тигилер тартылып атса, мен сөзсүз тиги эмеде туруп турчумун, камеранын аркасында ошолорду карап турчумун да. Анан мен Назиров кадр десе, тим эле бүт боюм бар турушуп, тим эле кадимкидей актриса болуп турчу элем да. Тигилер болсо ар жактан басып жүрүп эле, анан кадр десе эле спокойно, эч кандай тырышпай, бырышпай эле, жөн эле кадимкидей турмуштагыдай сүйлөшсө, булар ойногонду билбейт турбайбы дечи элем да. Көрсө сахна менен камеранын алдында айырмасы менен жердей турбайбы. Камерага ушундай таптаза, чындык турмушундай азыр экөөбүз сүйлөшүп аткандай сүйлөшүбүз керек экен да, сахнада кадимкидей ойнош керек экен. Рахмат Назир эже, таң эрте убактыңызды бөлүп берип, кызыктуу интервью бергениңизге. Эч качан оорубаңыз, эң башкысы. Ар дайым элибизге кызмат кылып жүрө бериңиз, жүзүңүздөн жылмайып кетпесин. Чоң рахмат сизге. Телекөрүүчүлөрүбүз менен дагы коштошуп алсаңыз болот. Билесиздерби, бүгүн биз
Кыргыз мамлекеттик Бакен Кыдыкеев атындагы жаштар театры экспертный комиссияга Жамиля аттуу спектакльди тапшырабыз. Эртең Фрунзе ресторанында Жамиля аттуу спектакльдин премьерасы болот. Мен ошо премьерага барыңыздарды чакырам. Бул болсо Чыңгыз Агаевиздин 90 жылдыгына арналып атат. Могул проектти мен баштадым. Себеби биздин театрда чындыгында Жамиляны ойной турганда, Даниярды, Сейитти ойной турган актерлор бар. Ошолор менен чыныгы профессиональный, психологический образды чыгаруу кандай экенин баягы бир четинен жардам, экинчи четинен аларды профессионалдуулукка үгүттөдүм да. Бул спектакльде Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген Ишмер Талант Апиев коет. Музыкасын болсо Муратбек Бегалиев жазып берди. Сценарий, сценографты болсо аябай таланттуу сценограф Бакыт Тилекматов жасап берди. Анан ошол иштеп атабыз. Бүгүн эртең биздин ошо Жамиля спектаклин ойной турган актерлордун биздин Түз театрынын чыгармачылыгынын алдында жооптуу жагдай турат. Ошондон бир жакшылап өтүп алсак деген тилек. Эң сонун эртеңки кечеңиздер мыкты деңгээлде өтсүн, биз дагы келебиз буйруса. Чоң рахмат сизге. Анда азыр барып түз эле репетицияга барып дайынданып болот турбайбы? Эң сонун рахмат сизге анда. Азыр болсо бизде конокто кыргыз эл артисти, элибиздин сыймыгы Назира Мамбетова болду.